Мына кечкурунку жамгырдан кийин, ливень ден кийин, мына бүгүн Береке базардын ичине кирип келе атам мен. Азыр кичине базардык кылып алайын деп. Кечээден калган, көрүп атканыңардай, могу Ленин көчөдөгү мусорлор баардыгы ушул жака агып келген окшойт. Мына кеч тазалаган эле арыктарды, бирок Камил, көчүп коелу. Мына басайын десең, балдардын ичинде лай. Бирок ошондо өткөндөгү видеодон кийин шагал төккөн эле. Шагал төгүп, бир аз арыктарды тазалаган. Бирок азыр бүгүн көрүп турганыбыздай, мына машина карабайт эки жакты, тарс кайра эле жанагы акыбалга түшүп калыптыр. Так, көрөлүкчү эмне. Бадырыңдар 60 сом болуп калыптыр, кулпунай 200 сом. Помидор канча болуп атат? 150. Эч эле арзандабады го помидор. Бадыраң арзандаптыр. Алма 80 сом дейт. Могу жаңы картошкабы? А канча болуп атат? 100 сом, 100 сом экен. Ашырып ала беребиз, эй. 100 сом, жаңы картошка 100 сом экен. Так, вот мына лай лайлап туруп атабыз. Бул биздин Береке базарыбыз, Береке. Мына басып кетип атабыз, лай, лужалар. Адамдарга басканга эч жанагы условия жок. Мына жаңы эле щебенка төккөн эле, жаңы эле төккөн эле, бирок жолдорго кирип кетет экен да. Бул машина жүргөндө аяка бияка сүрүлүп кетет экен, жанагы жерге кирип кетет экен. Ошондой Береке базарыбыз, берекелүү базарыбыз. Кичине эле жерди мындай өтүп көрсөтүп берейин силерге. Бул жактан да адам басканга мүмкүнчүлүк жок, мындай встречный. Биз шопурлар дагы латажар дейт. Эмне экен? Масло экен. Бир жанагы лабиринтке киргендей кирип кетесиң го буда. Кичине соода кылайлы. Жалал Абад базарын аралап жүрөбүз. Береке базар. Керем канча болуп калды, Керем? Чеснокчу? 50 сом мына. 50 сом. Эй, Эмрат. Охо, раса товар келген убакыт окшойт, а? Товар келген убакыт окшойт дейм, а? Оптом. Оптомщиктер 4-5те бүтөт эле го. Ооба, бир экөөнү сата бересиң. Бүгүн кеч калдыбы? Жок, жамгыр жаап кеч калды дең, э, жер бете болуп. Так. Мисалы, базар кылайын деп келгениңде, охо, бул жерде чеснок келиптир да. Бул алып кетип атат окшойт, наоборот. Укроп канча экен? Путь этасы боосу 10 сомбу, а? 10 сомбу? Чеснокчу? Чеснок 350 болсун. Боосу 350, а? Жакшы. Это чоң оптомчу. Капуста 30 сом экен. Бул Жалал Абад шаарынын базарынын баалары бүгүнкү күндө. Могу кандай капуста? Цветной капуста. Цветной капуста бул канчадан болуп атат? Ака, сизге штук 35 сом, ака. Штугу 35 сом. Все ясно, рахмат. Азыр төлөп коеюн. Канча болду? Кайсы каналдан көрөбүз, ака? Да, жөн эле өзүм үчүн. Канча? Бычак ким алды? Так, могу оптовщиктер келип алып, жолду тосуп. Кайсы жактан өтөбүз? Так. 50пи? Бул жакта. Базарда эле бош экен. Өзүнүн эле. Ох, нар жакта 60 сом, бул жер 50 сом, бул жак уже 40 сом. Буну жеп көрсөңүз. 1 кило берсеңби? Өзүң аласыңбы? Экиге бөлгүлө, 1 килограммдан эки экөөнү. 40 сом болсо неме кыл. Это кыла бериң, 50 сомдук кыла бер. Ооба. Эки кыла бер. Итак, бул жак уже 40 сом экен. О, нар жакта кире бериште 60 сом деп турат. Бул жер 50 сом дейт. Жок, кирген сайын арзандап кетип атат. Все ясно. Так. Мына акчаны кимге? Сизге беребизби, же кожоюнуңузга беребизби? Ким экөөдөн болот? Кассир ким? Итак, бул Жалал Абад шаарынын Береке базарында соода кылып жүрөбүз. Так, итак, дальше кетип атабыз. Бул жерге толтура машина, арабалар турат. Бүгүн түнү жамгыр жааган үчүн могу оптовщиктер кечикип келип калыптыр. А бирок сатып алгандар дагы машиналар менен кирип алып жанагы болуп атат. Так. Болгарскийлер канча болуп атат? Булар 320дан, ака. 320дан, могу 250, а? Бул 250. Бул 320. Могу зеленчи, жусай, мусай, лук, лук. Булардын канчадан? Немеси? Көк перец. Көк перец канча? О, кызыл пиязчы, кызыл пияз. 80 сом кило. 80 сом. Мунун төртөн тартып. Өткөндө 100 сом эле. Так. Помидор 150, да? 130дан помидор. Помидор 130, ал бул жак арзаныраак. Ал 50 сом дейт. Помидор жерин ала алайлыбы? Алып алгын. Жок. Картошка канча экен? 100 сом экен жаңы картошка. Жаңы картошка сизде канча? 100, 70, 100? 70, 100 жаңы картошка. Үч ак 50. Неме болуп кетпедиби? А? Алигидай болду. Жок, мана, каттык, каттык, ошап көрүң. Каалан кесип көрүң. Каттык. Ага, өзү пайда бир эле болот. Каттык. Вот. Гектасын 50ге бериң. Так. Киребиз, а? Так. Мамат азыр барды десең. Так, итак, карто Неме биринчи немеден, а мыналар полный бир. Канчадан дедиңиз? 38, 32, э? 38 сом чоңу, 32 майдараагы. Майдараагы 32 за килограмм, чоңу 38 экен. Жаңы картошка 70 сом, 100 сом. Вот. Бул картошка базар, пияз базар, сабиз базар, оптовый. Оптом и в розницу. Мунун ичи дагы лужи, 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 лужи. Берекелүү берекет базарыбыз. Мына. Пияз канча болуп калды, пияз? 78. Пияз 35тен. 35тен. Пияз 35. Кайсынан берип атасың? Могу чоңдон берип атасың. Бул тагида эмне? Быйыл сабиз канча болуп атат? Сабиздер 35 сом. 35. Капка алсаңыз 30 сом. Капка алсаң 30 сом, килограммдан 35. Пияз. Сегиз. Чеснок канча болду? Чеснок болсо 100 сом, ооба. Болсо Чоң, 100 чоң. сом. Канча бар? Болот эле. Бешөө болот, ооба, чоң чоң ошо. Чеснок болсо. Пиязчы? Пияз 35 берип атабыз. Бар жактан биз чеснок болсо 50 сом алдык. 50 сом алдык. Бияк уже 100 сом. Помидор 150. Итак, бул жанагы базардан чыктым, картошка, пияз базардан чыктым. Арка жагы, бул жакта эле ошол базарда акыбалы. Базарда акыбалы. Бул базар Жалал Абад шаарынын так борборунда жайгашкан. Эң чоң продуктовый базар деп эсептелинет. Мына, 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 мына. Мына. Салам алейкум. Могу чачыратпаш үчүн токтоду ушул, это воспитаниясы бар шопур экен. Такси менен кете бериң да, апа. А? Туруп туруң, э. Бул болсо Береке базардын автовокзалы. Бул жака Кара Дарыя, Сузак, дагы башка жактарга, короче, кетет да. Машина, таксилер. Мына. В основном бул жак Сузакка кетет, Жидеге кетет. А бул жагы контейнери 150 сом дейт. Пирожки, рыба. Таксилер. Мына ашказан, ашкана бар. Контейнердин ичинде ашкана. Гүлдөр. Пирожкилер. Бул жак столовкалар. Бул жерде можно покушать. Бир пахта кеп. Вата. Хозтовар, натяжные потолки. Мына. Бул жакта ун. Ун магазин жабыкка ачык кет. О, кыздар ун сатып атат. Мындай нан ачык сатылат. Нан канчадан болуп атат, батырлар? 60тан, 55тен. 60, 55, 25тен. 25. Мындай жолду боюда эле ачык сатып атат нандарды. Чаң паң болгондо курукчулукта чаң көтөрүлүп, ушу нандардын үстүгө конот да. Мына Береке базарында могул жерде нан сатып атат, тиги жерде эт сатып атат. Азыр эми жамгырдан кийин чаң көтөрүлбөйт, влажный бар жок, бирок курукчулукта могул машина өтөт. Машина өтөт, адам өтөт, чаң көтөрүлөт, бирок могу нанды үстүнү жаппай, могу нанды үстүнү жаап сатпайсыңарбы, мындай чаң это болот го. Мына. А? Нанды үстүнү жаап сатпайсыңарбы, үстүгө чаң конот да. Азыр муздасын кайнаткандабыз. Азыр муздаса марлебиз бар, жаап. А, ошо. Могул жерде эттер ошол эле этти дагы. Ну, этти кого жуйсуң дечи, макул. Хотя санитарный норма боюнча дагы болбойт. Бирок могу нанды үстүнү жаппай сатканга эмне дейсиң, билбейсиң. Могул жерден ысык нан чыгып атат. Свежий. Канчадан нан? 20дан. Свежий бирди берчи. Ай, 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 ай. Түшүп кетти го. Ошол экен, ага. Бирди эле кайнак жерден. Мындан бербейсиңби, кайнаганынан? Так, рахмат, рахмат. Вот тандыр прямо не отходя от кассы соода болуп атат. 20дан экен нан. Могу нандар, көрүп атасыңар, бети жабылбай турат. Эттерди бети жабылбай турат. Мындай лужалар. Вот көтөрүлүп атат да абага, аба көтөрүлүп. Вот жана кирген жерибизден кайра чыгып кетип атабыз. Канчадан болуп атат көчөттөр? Көчөт, аке, 100 сомго 50теден. 100 сомго 50теден. Начар көчөттөр 60, 70те болот. Ясно. Ышкын, чеснок. И чеснок албай калыпмын го. Макул. Макул, чеснок албай калыппыз, эмикисин алабыз. Бир эле базарда бир башыда чеснок 50 сом, бир башыда 100 сом. Канча боосу? А? 45? Үчөө 45 дейт. Тиги жерде бешөөнү 50 сом дейт. Мына келдик. Мына биздин велосипед. Биздин велосипед. Сына кылып алайлы. Болуптур, макул. Кеттик.